Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, урматтуу Ноқат эли. Бизге Ош областына Кыргызстандын президенти Садыр Нуркожоевич келип айланып жүрөт. Кече Оштун өзүндө болду, соцсеттерден көрдүңүздөр. Бүгүн Араванда жүрөт. Анан биз кече күткөнбүз, кече келип калат деп. Ноқатка буйруса болжолду биринчи же экинчи күнү келип калышы мүмкүн. Скорее всего, биринчи күнү келет. Анан эми бул өлкөнүн жетекчиси, коопсуздук деген нерсе бар. Баа жогорку кеңеш депутаттары же бир министрлер келсе, заранее убакыт сааты белгиленип, кабар берип ошол күнү өтөт. Анан бул эми өлкөнүн жетекчисине коопсуздук маселеси боюнча айтылбайт. Ошондон улам эми болжолду ушул понедельник келип калышы мүмкүн. Возможно, эртең келип калышы мүмкүн. Скорее всего, понедельник келет. Бизге азыр безүү кылып койдум. Бизге чалуулар, жазуулар көп болуп атат да. Президентке ушул көйгөйдү айтчы депчи, мына маселени көтөрчү. Эртең президент келсе, Ноқат эли бул жерде 325 миң, 350 миңге чукулдап калган калк бар да. Эми ал жерде регламент бар. Ким сөзгө жазылып чыга турган болсо, мыйзамда баягы ызы чууду эмеге тополоңго жол бербей ал жерде милиция кызматкерлери турат. Коопсуздукту сактаган президенттин өзүнүн эмелери болот, органдын адамдары болот. Тартип менен оштогудай акырын очередь менен чыгып, ошо регламентте 3 мүнөт береби, 5 мүнөт береби, 2 мүнөт береби, ошол убакытта гана маселелерди айтып калабыз. Убакыт бүттү регламент боюнча. Болду, микрофонду өчүрүп коет. Ошондон улам мен өзүм жалгыз Ноқаттын баардык маселесин жеткизе албайм. Сиздер суранып аткан нерселерди жеткизе албайм. Качан келет деп атасыздар? Сиздерге ошол эле биз деле ушул жерде күтүп олтурабыз. Бардыгыбыз. Ошондон улам понедельник келип калышы мүмкүн. Понедельник өзүңүздөр келип, өзүңүздөрдүн көйгөй, өзүңүздөрдүн маселелериңиздерди өзүңүздөр келип айтыңыздар, оштогу калкка окшоп. Кече мына соцсетке, телевидениялардан бери чыкты. Президент өзү мен эл менен баарлашканы келдим. Эл менен ачык маектешкени, элдин суроосуна жооп бергени келдим. Дежурныйларды жазуу түрүндө жазып киргизип, камап коюштун кереги жок деди. Бир байке сыртта туруп араң кирдим деди эле, эмне киргизбей атабы деди. Жазылбай калыптырмын деди. Сразу өзүнүн жана кызматкерлерине служба безопасности аттарын айтып туруп, бүт текшерип киргизгиле деди. Биз эми Ноқатта актовый залыбыз көп болсо бир канча 250 адам атат. 250 адамдын жарымы эле аткаминерлер менен толот. Карапайым эл аз батып калат. Мен ойлойм, мен, например, кирдимби, суроону бердим, жоопту алдым, кайра мен чыгып кетем. Менин ордума башкасын киргизет. Президент айтпадыбы? Баа жазып, анан списоктон жасалма дежурныйларды киргизбей, калай калкты киргизгиле деп. Демек, бул жерде ошол нерсе болот. Карапайым элди президент кабыл алат. Ошондон улам келиңиздер, президент эл менен жолукканы келет. Президентке бизди жеткизбегенге аракет кылган аткаминерлер бар. Ноқат акимине окшогон, Ноқат мэрине окшогон. Например, мына Ноқат мэри менен Ноқат акимин шалакылыгын айтып эле биз иштебей атат. Биз келсек, өзүңөр күбө болдуңар. Качып кутулду. 6 жолу келип, 6-чы жолу жүз көрүштүк. Иток биз менен суроо жоопко, биздин суроолорго жооп бергенден баштап. Биз ошол маселелерди ал жерде ачык айткандан булар коркот. Ошондуктан бизди киргизбей коюшу мүмкүн. Ушул коркунуч бар эле. Кече президент сырттагыларды бардын киргизиле деди эле. Менде уже үмүт пайда болду. Иншалла президентке биз сөзсүз кайрылуу жасайбыз. Биз мен эмнени? Менин маселем эмне? Ноқаттын маселеси, негизги маселе бул канализация да. Ушул канализация маселеси чечилсе, тазалык, мына санитардык акыбалды көрүп атасыздар. Күнүгө биз кафелерди чыгарып берип атабыз. Ал кафеге кир, бул кафеге кир. Бардыгына оңой көрүнөт экен да, бир кафеге кирип тартып чыгып кетишчи. 409 кафе бар экен. Кайсы бирине успеть этебиз? Тартылган кафелер успеть этпей атат. Талант YouTube каналына чыгарганга. Мен жарандык активистмин, блогер бул талант. YouTube каналдын видеолорду монтажлоо, алып чыгыш, темаларды жазыш бул менин жумушум эмес. Бул талант блогердин жумушу. Успеть этпей атат. Биз кирип атабыз, бардыгына кирип атабыз. Ким кайсы жерге комментарий, кайсы кафеге кириш керек болсо, ошону эске алып, кирип барып атабыз. Бирок бардык жерде тазалык жок. Ошол канализация маселеси чечилсе, тазалык нормасы дагы өз ордуна келгидей. Канализациянын жоктугунан тазалыктын жоктугун биз чагылдырып берип атабыз. Санэпидстанция иштебей атат, бул ачык чындык. Санэпидстанциянын Ноқатта бүгүнкү күнү жетекчиси жок. Номер 1 маселе бул
Нокатын бул канализация, ушул канализация маселесин көтөрөм. Андан сырткары биз Нокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтү Ак Булак айылы элдик салым менен бир жылга бир көчөнү асфалттоо долбоору бар. 23-жылы баштаганбыз. 23-жылы 11,5 миллиондой акчага 2 километрдей асфальт басканбыз. 24 уже 2 көчө, 3 көчө басылган. 25 былтыры 4 көчө элдик салым менен басылды. Асфальт төшөп атабыз. Биздин айылга президент келип, же генерал келип, же аким, же айыл өкмөт келип жашабайт да. Биз өзүбүз жашайбыз. Мен балдарым менен жашайм. Биз ушул нерсени түшүнүп, биз жасасак өзүбүз үчүн жашайбыз. Жанакы ысырапкерчиликтен баш тартып, 40 жылды курнамыздан өткөзө турган ысырапкерчиликтен баш тартып, ошол нерсени биз асфальтка деп түтүнгө жылына 10 миңден берип отуруп, элдик салым менен, мына жылдан жылга жылда бир көчө асфальт кылуу долбоору, бир жылда бир көчөнү эмес, 3төн 4төн көчөнү асфальт кылтабыз. Былтыр 5 көчө асфальт болгон. Быйыл мына опыт ашып, быйыл биз 4 көчөгө асфальт басабыз деп, узундугу эң узуну 1 километр 400дөй бир көчөнүкү. Ошондой көчөдөн 4 көчөгө асфальт басабыз. Биз ушул 4 көчөгө быйыл проект сызганбыз. Өткөн жылдагы мурдагы жумуштан кеткен Эмил Ажолтович Нокаттын акими, экс акими проект сыздыргыла, проекттин негизинде жардам болот мамлекеттен дегенден биз полмиллион акча кетирип проект сызып атабыз. Проект сызып келсек, азыркы келген жаңы аким бир тиын акча бөлүнбөйт деп Нокатта биз Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө 3 жолу жыйындын күнүн белгилеп, 2 жолу атмен болуп, 3-үчүсүндө эртең менен өткөздү. Биз барып катыша албай калдык. Аксакалдар барып, биз проект сыздырдык, мамлекеттен бир тиын албай, полмиллионго 4 көчө проект сыздырдык десе, бир тиын акча жардам берилбейт деп бардыгын отказ кылып коюп атат. Райондун өнүктүрүү фондунан дагы отказ болуп атат. Областка жазсак, областтын өнүктүрүү фонду дагы быйыл основном спец техникага көңүл бурабыз деп, аларда дагы отказ кылып коюп. Полмиллион акчага күйүү болуп турабыз. Бензинден 1 сомдон налог төлөп атабыз. Эч болбосо президент өзүнүн көзөмөлүнө алып, республиканский бюджеттен бөлөп айтор, эч болбосо 4 көчөнүн 1 көчөсүн мамлекет жасап берсе, бизге эл калай калкка мамлекетке жардамга кол сунуп аткан калай калкка бул стимул болмок да. Бир колдоп коюштун ордуна жаңы келген аким бизди наоборот кабыл алгандан, биздин суроого жооп бергенден, сызып келген проектилерди кабыл алгандан баш тартып атат. Биз ушул маселелерди гана коебуз. Ошондо дагы ушул маселелерге мен успеть этпеймби, Аллах алим. Курултайга 3-чү курултайдын делегатымын. Нокат элинин атынан делегат болуп барып трибунага чыгып, биз элдин калай калктын үнүн жеткизгенбиз. 10 миңге чукулдап калган Ак Булак элинин маданият үйү жок. Ошол жерге проект сыздырсаңар, 26 республикалык бюджеттен акча бөлүп, Маданият министрлигине бизге кат келген. Маданият үйүн куруп беребиз деп. Мамлекеттен бир тиын акча албай, элдик салым менен элдин акчасына ага да проект сызып койгонбуз. Гос экспертиза 100% бүткөн. Даяр рабочий проект турат. Каржылай турган эч бир поддержка жок да. Вот ушул биз үмүт менен барабыз да курултайгачы. Президенттин алдына, курултайда көтөрүлгөн маселе чечилет деп. Сөгөт арыгы ушул курултайда көтөрүлгөн 2 маселе чечилбей турат. Биз ар жак бер жагы 2 миллиондой акча проектке кетирип коюп, ошол проект сызылган проект ишке ашпай турганын ушул маселелерди көтөрөбүз. Ушул менен регламент боюнча менин убактым бүтүп калат. Ошондон улам бардыгыңыздар келип өзүңөрдүн маселеңерди өзүңөр айтканга аракет кылалы. Мен ойлойм бул жолу ушу понедельник күнү келиши мүмкүн иншалла. Ушундай урматтуу мекендештер, Нокат администрациясынын алдына келип, мына азыр аксакалдар бүт күтүп олтурат да. Мага чалуулар көп болду, жазуулар көп болуп атат. Качан келет, эмне болот, шуну айтып койчу деп. Ошондон ушул жерден биз дагы бүгүн кайрылуу жасап коелу дедик. Биз мындан ары дагы ошол тазалык боюнча биз азыр элдер комментарийга калтырган кафелерди кирип чалдырып беребиз. Ассаламу алейкум.